مر يوم، مر شهر. Өмүрдө ким десеңиз эң бактылуу, азан менен таң катырган эл бактылуу. Күйөөсүнө моюн сунган аял менен жаратканга моюн сунган эр бактылуу. Ападан алкыш алган кыз бактылуу, атадан бата алган уул бактылуу. Рамазан келген кезде орозо кармап, курма менен ооз ачкан кул бактылуу. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, баарыңыздарды кирип келген ыйык Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жараткан баарыбызды жакшыларга жанаштырсын, жамандардан адаштырсын. Ошондой эле Марва телеканалынан кабыл алган бул эстафетаны баардык каалоочуларга жана ошондой эле бул видеонун астындагыларга узатмакчымын. Месяц счастья, месяц блага, месяц милости Аллаха и прощение, и спасение. Этот месяц Рамадан.